Алланын элчиси Аббас Абу Талип иманга келүү үчүн канчалык эңсеп, ушуга кандай катуу умтулган болсо дагы, дагы бир авасы Алланын арстаны Хамзаны шейит кылган Вахшидин иманга келүүсүн да ошончолук каалаган. Пайгамбардын пайгамбарчылык ушунда өзүнүн Аббас Абу Талипти мусулман болушун канчалык кааласа, бир тууган авасы Хамзаны өлтүргөн Вахшидин дагы мусулман болушун ушунча каалаган да. Анткени мунун пайгамбарлык жүрөгү бардык жакшылыкты бирдей каалайт болчу. Бул кыйын бизде. Атаңа чыкырасың, даават кыласың, бирок коңшунан жаман дилге уруп койгон сени, ага даават кылгың келбейт, өлүп кетсин деп өтүп кетишиң мүмкүн да. Шуга кайран сөз деп нарага андай эмес дейт да. Пайгамбар алейхиссалам Абу Талипке кандай кааласа, эң жакын эмчектеш бир тууганы Азирети Хамзаны сайып өлтүргөн Вахшидин мусулман болуш үчүн дагы ошончолук аракет кылган. Үч жолу кат жазган буга. Пайгамбарыбыз Хамза өлтүрүлгөндө, урматтуу бир тууганым, денеси таанылбай калган Саид Шухада укуттоосунда. Ал эмес кийген кийими дагы тешик болуп таанылбай калган Саид Шухада. Пайгамбар башына отуруп эчкирип, эчкирип ыйлаган аян жакшы көрөт эле аябай. Азирети Хамза мусулман болгондо, мусулман үммөтү бир ордуна силкинип алган эле. Ушуну мусулман болду деп, чоң адам динге кирди деп, урматтуу бир тууганым. Анан Вахшиге кат жазып жөнөттү. Алар Алла менен бирге башка теңирге сыйынбагандар, Алла тыюу салган жанды орунсуз өлтүрбөгөндөр жана зына кылбагандар. Ким буларды кылса жазасын тартат деген аят жазып жөнөтө берди. Яны бейшик ора турган кимде десе ширк кылбагандар, адам өлтүрбөгөндөр, зына кылбагандар бейшикке барат деп деген аят бар. Урматтуу бир тууганым, Фуркан сүрөсүнүн 68-69 аяттары ушу аятты жазып туруп, муну Вахшиге жиберди. Вахши ким? Хамзаны өлтүргөн. Вахши катты окуп туруп этегине жазып койду. Сиз мени мусулман болууга чакырыпсыз. Бирок мен ушул аятта айтылган бардык күнөөлөрдү жасаган адаммын. Адам өлтүрдүм. Зынан адам өлтүрдүм. Болгондо кимди өлтүрдүм? Хамзан өлтүрдүм. Зынан да кыраатын келиштирип кылдым. Капырлыкта өмүрүм өттү, капырлыкта. Мен мусулман болгудай, кантип мен сыяктуу пенденин күнөөсү кечирилсин? Жок, мен мусулман боло албайм деп жооп жазды. Азыр да ушундай да бирөөлөргө барып туруп, таксир намаз окуң десең, кой мен 40 жыл коммунист болдум, атеист болдум, ушундан сабак берди, мен биз өлүп кет деген болду эми деп өзүн тозокко менчик кылып алгандар бар да. Вахшидей болупчу. Эми балам биздики болбой калды, биз кеч калып коеюн, силер кылгыла, силер кылгыла, атеист болуп калдык биз дегендер бар да. Десе пайгамбарыбыз макул ошондой экен деп тим койгон жок. Биз макул деп кетип калабыз, анткени жок булчу. Алдан элчиси Вахшиге дагы бир кат жөнөтөт. Үмүт үзбөйт. Катында бул аят жазат. Алла өзүнө ширк кошконду кечирбейт. Мындан башканы каалаган адам үчүн кечирет. Ким Аллага ширк кошсо, жалаакордук менен чоң күнөө жасаган болот. Эми тоба кылса бардык күнөө кечирет, бирок ширктен чыксаң бардыгы кечирилет деген маанидеги бул аят жазды. Урматтуу бир, бул Ниса сүрөсү 48-чи аяты. Ушул аятты жиберди ага. Карачы, адамдын сөзүнүн аят өтө маанилүү да. Аятты айта бериш керек да. Алла Таала ширктен башканын баарын кечирет. Ширкти гана кечирбейт деген аятты жиберди. Вахши бул аятта мени кечирем деген жери жок турбайбы, бул кудайым каалаганы кечирет турбайбы, а мени каалабай койсо кечирбейт турбайбы деп дагы жооп жазып берет. Эми Кудай Таалам кимди кааласа кечирет деп атпайсың, мени каалабайт деми, кантип мени эми адам өлтүргөн болсом эми жок деп анан кайра кат жазат ага. Ошондо мээрим пайгамбары милдеттен кутулдум. Эки жолу айттым бир эмес. Болду эми Хамзаны тозокко эле түшө берсин деп тим койгон жери жок. Айтып койдум, болду эми милдеттен кутулдум дебестен дагы кат жазды. Бул эми Зумар сүрөсүнүн 53-чү аятын жазды. Айткын: "О өздөрүн ашыкча залалга туш кылган кулдарым, Алланын мээри менен үмүт үзбөгүлө. Алла бардык күнөөн кечирет. Анткени ал өтө кечиримдүү боорукер" деди. Ушул аятты окуганда Вахши келип мусулман болду. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ошондон баштап Хамзаны өлтүргөн адам Хамза өлтүргөндүгүнө карабастан, пайгамбарды ыйлаткан адам ошого карабастан, мындан ары Вахши деп аты айтылганда радиаллаху анху деп айтыла турган макамга жетти. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты: "Вахши, кел мусулман болдуң" деди. Бирок мен деле пендемин. Кээде пендечилик кармап кетип, сени көзүмө көрүнгөндө, мен мындай сени мындай жылмайып карабастан, мындай эстеп кетип, жамандыраак карап алып, сенин жүрөгүңө ирежитип албайын. Сен бир тууганымсың, мусулмансың, бирок менин көзүмө көп чалдыкпа" деди.
астым отурып алып келди деди да, мындай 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 мындай. Мен де ичинен мындай капа кылып болбайын сени деди. Вахши аны тура түшүндү. Мусулман болдум. Радиолог аны болдум. Бирок пайгамбар пайгамбар бирок кеде пендечилик кылып, мага жаман көз менен карап алып, анан пайгамбар назарынан калып калбайын деп аракет кылды. Келип мечиттин түркүн ар жагына туруп, көзүнүн кыйыгы менен пайгамбарды карайт эле, качан мени карап күлүп, эми жашырын басаң деле болот деп мага жылмайып карайт дегенде үмүт кылып тип карап турат эле дайыма келип. Пайгамбар намазга келет эле. Бирок түркүн арасында окуйт эле, көрүнбөйт эле. Кеде чала буч көрүнүп, тип пайгамбарды карап, качан буга вахий келип, башка келип, көңүлүн жибип, болду эми, ачык жүрөк эле айтат эле, күтөт, эңсейт эле да, эңсейт эле. Бирок ошого карабай пайгамбар өтүп кетчү дүйнөгө көчүп кетти. Вахшидин асманы түшүп кетти. Эми кантип көрүнөм пайгамбарыбызга? Кыяматка барганда ушинтип жүрө беремби? Пайгамбардын ыраазылыгын алып калсам кандай жакшы болот эле деген өкүнүч мунун жүрөгүн эзип кетти. Ыйлады, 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 башка мүмкүнчүлүк болбой калды деди. Анан ошол убакта Ямама деген ызычуу башталып, фитна башталып, Азирет Халид бин Валид Ямамага аттанды. Ошондо Вахши айтты, мен ошака чыгам деди. Мен пайгамбардын жанагы сөзүн рухтар көрүп да кайтарам кайра деди. Анткени ошол жерде Мусайлама каззаб, мен пайгамбарым деген бирөө чыгып, эң чоң душман ошол болуп турган, ошону өлтүрөм мен деди. Хамзаны өлтүргөн кылычтын өзү менен өлтүрөм деп дат басып калган кылыч түйүн апарып курчутуп, анан Ямамага жөнөдү бул. Ошака барды, ниет кылып кетип атты, кетип атты. Согуш болду, башка болду. Бир нече күндөн кийин бир күнү карас эле Мусайлама жеңилип четтен чыгып качып кетип атканын көрүп бирөө кыйкырды. Эй Вахши, тигине Алланын душманы качып баратат деди. Дегенде ошол жерден аттанып, жанагы найзасын алып, Хамзанын боорунда кантип кадаган болсо, дал ошондой кылып Мусайламанын боорунда дагы кылычты сайып ошентип өлтүрдү. Анын жыгыды, ал жерге жыгылды өрүп, аны көрүп бул дагы жерге жыгылды сажда кылып. Кудайым деди. Пайгамбарым руху менен сүйлөшүп атат да. Пайгамбарым рухтар аламы бар да. Мени кечир эми. Эми актадым окшойт. Эми сенин жүзүңө бекем кармап, сенин астында ачык жүргөнгө мен жетиштим окшойт. Мындан ары көрүнсөң болуп Алланын элчиси деп айтып тургансыды. Биз билбедик, укпадык. Бирок саждага жыгылып, шунчалык буруксу ыйлап атканын көрүштү. Эмне ыйлап атат десе, биз ойлоп атабыз дейт. О Алланын элчиси, эми сенин көзүңө кеңири көрүнө берсем болор бекен эми мен. Мен ошол Хамзаны өлтүргөндүн өзү менен Мусайлама каззабтын өзүн өлтүрдүм деп айтты дейт да. Балким пайгамбардын руху о ошондойсуң деп айткандыр дейт. Рух ааламында дейт. Бирок аны дагы биз биле албайбыз дейт. Кандай болгон күндө да урматтуу бир тууганым, курбанчылык мына ушундайча маселе. Вахши ошентип ошо ыйманга келди, ошого даават түзбөй кылды пайгамбар алейхиссалам. Жана кыргызда бир сөз бар, жакшы сөз бар да. Атаңы өлтүргөнгө энең алып бер дейт. Ошол ушул сөз да. Өчөшүп башка кылып диндандай нерсе жок. Жүрөк ошондон таза болмоюнча анда биз эмне жакшы боло албайбыз да. Байкалып тургандай, Алланын элчиси бир тууганындай жакын көрүп, атасындай урматтап сүйгөн, Азирети Хамзаны өлтүргөн адам үчүн да боор экен. Ал ошон үчүн пайгамбар. Вахшини мусулман болуш үчүн балким 50 үрөт жол издеп, вахшидей адамды да сахаба кылып жетилдирген. Эгерде таблих сезими анда тубаса жаралбаган болсо, Алланын элчиси вахши сыяктуу адамды кайра-кайра исламга чакырышы мүмкүн беле? Жок. Анын ушундай баш оту менен бериле чакыруусунда таблихтин пайгамбарга гана таандык болгон сыпат экендиги акыйкаттыгын байкатат. Ошондуктан ал мындан башкача жасай алмак эмес дейт да. Пайгамбар башка иш кыла албайт эле да, ага өчөшө албайт эле пайгамбар. Пайгамбардын сыпаты таблих сыпат анда бар да. А биз ошону өзүбүзгө өтүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Экинчи бир мисал Икрима деген өткөн. Вахшиден ашкан динге душмандык кылган Икрима деген болгон. Ал төрөлгөндөн баштап төрөлгөндө үй бүлө мүчөлөрүнүн бардыгы оптом динге каршылык кылгандар. Анткени бул Абу Жахилдин баласы эле да. Адамдар Мухаммед пайгамбарга таш атып атса, бул төгүп кириште төккөн адам болот да. Адамдар алсан сөгүп алса, бул тикене кирип келип таштаган адам болот. Ушунчалык деңгээлде, ушунчалык каршылык кылган. Булардын үй бүлөсүндө ушунчалык деңгээлде үй бүлөсүнө бирөө мусулман болуп калса, аны үйгө батырбай турган ушундай адамдар эле. Исламга өчөгүшкөндө бул атасынан ашып түшпөсө дагы андан кем калбайт эле. Атасы катышкан, Абу Жагыл катышкан ар бир исламга болгон душмандыкка бул катышат эле.
азыр кебирлер бар го, чогулуп конференция кылып, башка кылып, исламга каршылык кылып аткан кебирлер такыр калбай, булдан ушинтип калып катышпайт, калбайт эле да. Кандай исламга жапереция боло турган болсо, ошого сөз түрдө катышат эле. Мекке алынганда көп адамдар эми Мекке алынды, болду, ушу менен бүт биз мусулман болдук десе дагы, бул жок болбойм деп, о жерден качып каякка Йеменге кетип калган да. Мекке алынды, мусулман болду, мен жашай албайм, мен Йеменге барам деп, о жерден бузуккылык кыла турган болду. İkirman ayalı Ummul Hakam. Atalaş ağasının kız eli. Alar tuğandan çatka bir veytil. Azırga şunda salta var o. Atalaş ağasının kızı. Hem cakınırak amigesinin kızı ayalı ile. Bu ayal esti ayalı olup Yemen'e barıp İkirman'ı göndürdü akırı. Gel Mekke'ye. İman'a gel. İman degen şunday. İman degen başka. İman'ı iman'a girip bilmeyince damın tatalvaysın deyip ağa çündürüp çündürüp oturup Akırı Mekke'ye gelgen göndürdü. Birok İkrim'e paygam varız özümde gördü. Barganda beni kandaya kavuldu. Aa geldin mi? Alın uçuluyken o de gaitavu deyip namız kılıp gelmeye cürdü. Birok Ummul Hakam anap geldi. Ap gelgende paygamber alında gelgende paygambara oluttu mamile kıldı. Çoğun adam tosu alganday. Urmatı tosu alganday gelip dur. O hicrat meymanı kuş gelipsin dedi. Hicrat bütkönü var ile. Yani la hicrata badel fatihi. Маккачылан хиджрат болбойт. Бирок ошол хиджрат деген сыпат улуу сыпат эле да, хиджрат кылган деген. Муну о хиджрат ээси мейманы куш келипсин деп урматтап тосуп алды да. Анткени пайгамбар алейхиссалам хиджрат кылган милдеттүү болгон. Намаз окуганда, өрдө тутканда хиджрат милдеттүү эле. Сен да хиджрат ээсисин деп көчүп келдиң Йемендин дегенде урматтап тосуп алды. Ушул бир оз сөз Икриманын жүрөгүндөгү музду эритип, ал пайгамбардын колун карма, "О Алланын элчиси, мага дуа кылыңыз" деди. Жасаган бардык душмандыктарым үчүн мага Алладан кечирим тилеңиз деди. Дегенде пайгамбар колун көтөрүп дуа кылды. Бизде деле дуа кылса кол көтөрүп дуа кылсаң астагфирлет деп андай эмес. Пайгамбар колун көтөрүп дуа кылды түшүнүп. Эки ааламдын көсөмү колдорун жайып бата кылды. Икриманын жүрөгү жумшарып катуу толкундады. Анткени ал эч качан мындай жакшы мамилеге ээ болом деп ойлобогон эле. Сенин душманың динге келгенде сенден жакшылык көрсүн деген сөз. Al akılına gelmeyen dersen senden göre durgan bolsun da jüreği jarılat degen söz. Sebebi al oşol kezge değere Allah'ın elçisini başka adamlar suyaktı görüp demeyi ki büroler emne kılsa man oşonu kılattı oyluçu. Anın sıyılı o menin tosu valganına cetini alvay tuğra emes oylup jürgenin boyunda o Allah'ın elçisi. Mından burada sizge cana İslam'a öçügü yolunda kançalık mal mülk korotkan bolsun İslam'ın ak yolunda bunun iki sesini sart be o söz verendir cüverdi. Kança dünya, kança mal mı, kança vakit koruttukum olsun. Yani İslam'da kolda üç andan iki sesi sarttayında o şolcada uva derip söz verdi. Yarmuk soğuşunda kolunda varın ayağın yok, alemez bu canın da ayağın yok da. Biraz davat, söz, elçilik o şolcu verirken. Peygamberlik hikmatı anı Müslüman kıldı, bu o şol mal mülkün ayağın yok, alemez özün de ayağın yok. Urmatı bir tuğanım, tüörük baktılan Katar'ına koşulup getip kaldı. Davatın avuşundayın. Adamlar ümit üzbeş gerek. Davat barın yetkiliş gerek. Al bizim barımızda milletimiz. İkırma yarımık soğuşuna cuvayı cana baldarı menen çoğu katışat. Oşol soğuşta caradar olup çatır kalıp kelinet. Cuvayı başında ilap durgandı İkırma. İlava. Men cengişti körbe ölvey min dey. Bulanım olyalı keremet ele. Kanti olya olup ketet dese iman şunda hürmatlı bir tuğanım. Yetken düşman imanga gelgende jürek tazalanga da buga Kudayım özüne dost kılat. Olya Kudayın dostu degen söz. Aytat, men ölbe ilava sen deyit. Men bul cengişti görmeyince ölbeyim deyit. Hem Kudayım gönlünü saldı. Bulanın olyalı keremet ele. Birazdan gen çatırgı atalaş tuğandar, tuğandarın ağa, tuğandarın ağası Hişam kirip gelip suyunçu. Allah bizge cengiş ber degen dikirma. Meni turguz kula. Allah'ın elçisi kirip gelatat deyit. Allah'ın elçisinin ruhuna karap, o Allah'ın elçisi. Sizge bergen o adama turdum bu, aytkanımda atkardım bu deyip. Dakırkı demin menen, jaratkanım, menin canımda Müslüman avalındala gör, meni cakşıların canına getkide gör deyip, özün Allah'a tapşırat deyip de. Bu Yusuf suresinde 101. ayet. Paygambar ayerde cogele paygambarın özün görgündöy olup, ruhu menen sülüşgündöy olup, men o adama turdum bu, o adam atkardım bu, ekese berem degen de berdim bir de özü menen aytıp, büt ağlandı barın güvü öt körüp durup, çın düğünün uzayı ver durmadı bir tuğanım. Demek biz caman deyip çürgen adamlardı, caman deveşimiz gerek, biz camamız yetkir vegen degen. Camançılık navşularda bol orada. Biz gebirler bul akmak bul girvet dinge buluşunda bul munday al bolvoyt degen söz tuktu. Al degen sözün özü bolvoyt'un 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 özü
Болбойтун өзү болбойт экен да. Айтышыбыз керек, балким ошолор бизден көбүрөөк динге кызмат кылышы мүмкүн экен.